Kumtör altın kazgan işkana mına uşul biyik toolordun arasında jaygashkan. Bul jer 1994 jıldan beri iştetilip kelet. Ötkön jıldın may ayından beri tıştan başkaruu киргизилип, анын убактылуу жетекчиси катары деңиз бөлтүрүк дайындалган. Биз аталган ишкана тыштан башкаруу киргизилген 8 ай ичинде кандай иштерди жүргүзүп жатат, таанышуу үчүн баратабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Иштеген 2000-де кызматкер эртең менен жана кечинде мына ушул жерде тамактанышат. Аларга бул жердеги аш болуучулар тамактын түрлөрүн даярдашат. Бул жерден поднос алгандан кийин алар каалаган тамактын алып жесе болот. 2000 биздин жумушчуларыбызга биз витаминдүү тамактардын бардыгын берип, көрсөтүлгөндөй фрукт, банан, апельсин, алма болгон фруктулардын барын беребиз. Салаттын түрлөрү 7-8 түр салат беребиз. Жерде мясной салаттар бар, овощной салаттар бар. Эми булардын негизги жумушу өтө оор болгондугуна байланыштуу биз түрлүү тамактар менен тамактандырабыз. Ар ким каалагандарын алат. Бул жерде уйдун эти, койдун эти менен жасалат, тоокун эти менен жасалат. Балык жумасына бир жолу беребиз. Негизги тамактардын баары эле 7-8 түрлүү тамак берилет. Вашему вниманию будет предоставлен 5-минутный видеоролик в рамках вводного инструктажа по технике безопасности. Вся необходимая информация, которую вы должны... Алтынген чыккан жерге баруу үчүн биздин сырт кийимдерибизди чечип, бизге атайын күрмөлөрдү жана өзүнчө тоого ылайыкталган бут кийимдерди бердим. Азыр биз бул КАМАЗга отуруп, андан ары жол узулантабыз. Мен иштегениме быйыл 12 жыл болот. Айлыгыбыз уак-уак менен алып турабыз. Жо бардык шарттар жакшы эле буюрса Кыргызстанга иштеп атканына биз деле кубанып атабыз. Иште азыр тамак аш Кудайга шүгүр. Ишибиз жакшы эле буюрса кыйынчылыктар жок. Баары буюрса ойдогудай эле болуп атат. Биз азыр Кумтөр алтын кенинин борбордук карьеринде турабыз. Биз турган жер деңиз деңгээлинен 4000 метр бийиктикте турат. Бул жерден күнүнө 571 000 тонна
тоо массасы чыгарылат, анын 18 000 тоннасы цехке, жаргылчакка жөнөтүлөт. Бүгүнкү күнү центральный карьерде Hitachi фирмасынын 4 чоң экскаватор иштейт. Андан тышкары Liber компаниясынын 9 экскаватор иштейт. Мындан бөлөк жардамчы техника, бульдозер, грейдер саны, гусеничный бульдозердин саны 11, грейдердин саны 12, колесный бульдозерден 6 колесный бульдозер иштейт жана руданы дробилкага ташычу, самосвалдарга жүктөчү 2 погрузчик иштейт. Былтыркыга караганда бизге буразрынын отделге бир буровой, чоң буровой келди. Көздөп жардыруу иштерине жардам бергенде кошулду да быйыл. Мындан тышкары жардамчы жумуштарга кичинекей экскаватор, КАТ фирмасынын кичинекей экскаватору келди. Жалпы саны иштеп аткан бүгүнкү күнү, бүгүнкү күнгө санасак 168'den 172'ye çeyin teknik обязательно иштеп турат. 2 смена, күндүзгү түнкү смена менен тынымсыз 24 саат бою ошо техника иштейт. Коюлган план менен эле 1:40 болуп иштеп кетип турат. Жер Кумдар ишканасынын оор техникаларды тейлеген жайы. Мында бир убакта эле 14 машина оңдоо түзөөдөн өткөрүлөт. Мында иштеген кызматкерлердин айтымында тетиктер убагында жеткирилип, унаалар убагында эле оңдолуп берилүүдө. Астан астан заказчикке жасап койгон. Мунун аты Мегашоп. Якта дайын оор техникаларды биз тейлейбиз. Бизде оор техниканы тейлеген өзүнүн нормативтери болот. Якта дайын плановый ремонт деп коет, андан сырткары капитальный ремонт и текущий ремонт. Андан сырткары бизде дагы питшоп деген бар, аякта вспомогательный техникалар тейлейбиз. Бульдозерлер, погрузчиктер. Тетиктер азыркы этапта жетиштүү, баарын убагында оңдоп, якта жумуш үзгүлтүксүз жүрөт. Мен айтсам, бул Орто Азияда эң чоң жайыт. Сизден кармадыңбы? Турбайым да. Жок да, азыр төгүлүп кетет шырпы. Оо, азыр кармайды, беттедим. Трансмиссия алмашканда ошол кулерди дагы насосун жок алмаштырабыз, жаңы трансмиссия салган. Бардыгы жакшы. Убагында эле алмаштырып атабыз, тетиктердин баары эле келип атат. Кумтордун алтын бөлүп чыккан фабрикасынын 4-чү кабатына чыгып келатабыз. Бул жерде үйдөгү көтөрүлгөн сайын аба кыскандыктан, кызылгандыктан бир аз демалуу дагы бир аз оорураак экен. Пультте управления. Биз азыр контролдук диспетчердик башкаруу пульту турган бөлмөдө турабыз. Фабрикадагы баардык техникалык процесстер ушул жерден көзөмөлдөнүп турат. Руданы киргизүүдөн баштап алтынды бөлүп чыгары, алтындын куюп жатканына чейин контролдонот. Операторлор баарын карап, эгер кандайдыр бир авария болсо, бир чечим кабыл алышат. Баары автоматташтырылган, 3000дей датчиктерден, приборлордон, жабдыктардан маалымат келип турат. Ну, это все зависит от содержания золота в руде. Баары рудада канча алтын кошулмасы бар, ага байланыштуу болот. Азыр иш жүзүндө тоннасына 1,5 грамм алтын алынып жатат. План боюнча 2,3 грамм болуш керек эле. Бир алтындын куймасын алуу үчүн суткасында 13-15 миң тонна руда иштелип чыгарылышы зарыл. Бир куймада 20-25 килограмм алтын болот. Фабрика өз нугу менен иштеп жатат. Эч кандай көйгөй жок.
оптимизация по очистке. Быыл оптимизация иштери жүргүзүлөт. Техникалык жабдыктарды алмаштырышыбыз керек. Анткени фабрика көп жылдан бери иштегендиктен эскирди. Көптөгөн жабдыктардын дагы мөөнөтү бүтүп калды. Ал техникаларды бизге жеткирген ишканалар андайларды чыгарбай калышкан. Кошумча аппараттар жок болгондуктан жетекчилик быйылкы жылы жабдыктарды алмаштырууга деп бюджетти бекитип берди. Ага ылайык ушул жаатта иш алып барылат. Абагашенез жүрөт. Алтынды рудадан бөлүп алабыз бул орек участоктан. Башка участоктор аны деген эритип цианит менен. Андан кийин рефайнерге алып, рефайнерден анан слиток дары куюлат. Штаттык режимде иштеп атабыз, вообще токтого жокпуз. Кудай бүйрсө жакшы бар. Көрүп турганыңыздардай, мына ул Петров мөңгүсү, мындан агып келген суу мына ушул жерге топтолот. Насос менен сордурулуп алып, андан ары фильтрленип, ичүүчү суу катары колдонулат. Тышкы башкаруу киргенге чейин бул жерде таза суу үчүн компания эч кандай каражат төлөп келген эмес. Азыркы учурда тышкы башкаруу киргенден кийин компания кадимкидей акча төлөп баштады. Алтын кенге уюштурулган пресс-турдун акырында Кумтөр ишканасынын жетекчилиги маалымат берди. Анда тышкы башкаруу киргизилгенден кийинки кыйынчылыктарга токтолду. Мен кызматка жакында эле кириштим. Өткөн жылдын августунан бери иштеп жатам. Тышкы башкаруу өткөн жылдын 17-майында киргизилген. Алгачкы күндөн баштап бир катар көйгөйлөргө туш болду. Биринчи кезекте каражат жагынан. Цинтерра Gold Company көптөгөн аракеттерди көрүп, кен казган ишкананын ишин токтотуу үчүн Кумтөр Gold Company ишканасынын эсебинен бардык акча каражаттарын чыгарып кетишкен. 17-майда компаниянын эсебинде болгону 40 000 доллар гана болгон. Дал ошол убакта айлык акы төлөө мезгили эле. Ошондой эле жабдыктар реагенттерди, тетиктерди жеткирүүдө компаниялар менен келишимдер бар эле. Жоопкерчилик бар болчу. Тышкы башкарууга өткөндө абалдан ыкчам чыктык. Компания эч кандай насыя инвестиция алган жок. Баарын өзүбүздүн күчүбүз менен жасадык. Биз продукция өндүрүүгө басым жасадык. Андан түшкөн каражатты кен казган жайды колдоого жумшадык. Цинтерра Gold реагенттерди жеткирген компанияларга биз менен иштөбөөнү сунуштап тоскоолдуктарды жаратты. Бирок биз менен иштеген ишканалар менен ил табышып, баарын жөнгө салдык. Маалыматтар боюнча алтын кени сырткы башкарууга өткөндөн кийин канадалык, малайзиялык, филиппиндик адистер жумуштан алынган. Жалпысынан чет элдик 18 жаран кыскартууга туш болуп, алардын ордун жергиликтүүлөр ээлеген. Остальные сотрудники все остались те же. Мурда кандай иштешсе баары ошол бойдон эле калды. Бир гана чет элдик жарандар кыскартылды. Андан кийин алар алып жүргөн маянага биз жергиликтүү калктын арасынан 200 адамды жумушка алганыбызды белгилей кетүү керек. Ошондой эле жаш кадрларды стажировкага алуу жанданды. Өткөн жылы жергиликтүү окуу жайлардын студенттерин жана бүтүрүүчүлөрүн акы төлөнүүчү стажировкага алдык. Учурда 91 стажер иштеп жатат. Анын ичинен мыкты жөндөмүн көрсөткөндөрдү штатка алып жатабыз. Быйыл дагы 100 жаш адисти стажировкага алып, туруктуу кадрлар резервин камсыздамакчыбыз. Жергиликтүү жарандар такшалып, тажрыйба топтошуна мүмкүнчүлүк берип, келечекте алар дагы директор, топ-менеджер болушуна шарт түзүүгө аракет көрүп жатабыз. Адистердин айтымына караганда, учурдагы капиталдык каражаттарды эсепке албаганда Кумтөр Gold Company Кыргызстандын бюджетине жыл сайын 200-дөн 400 миллион доллар түшүрө алат. Быйыл алтындын корун көбөйтүү максатында геологиялык чалгындоо иштерин жүргүзүп өзүнү көздөп жатышыптыр. Запасы, которые у нас на 10 лет рассчитаны. Азыр алтындын кору 10 жылга эсептелген. Быйылкы жылы жакынкы аймактарда 128 000 пагон метр бургуланат. Алтындын корунун көлөмү бир нече эсеге көбөйөт. Анын үстүнө бизде калдыктарды сактаган жайда 100 тонна алтын бар. Аны да келечекте кайра иштетүүнү пландап жатабыз. Өндүрүш ордунда турбайт да, бүт технологияларды, ошол жаңы технологияларды колдонгонго аракеттенип атабыз биз. Жаңы долбоорлор ишке ашырылып атат. Ошол долбоорлорду жасап жатабыз жана долбоорлордун негизинде ошол иштер ишке ашырылат. Мен тоо-кен инженеримин да. Мисалы, тоо-кен жагынан айта кетсем, тышкы башкаруу киргизгенден кийин биз мисалы 2 жаңы буроо установка келдик. Сендик деп жана силер көргөндө кызыл болуп турбайбы? Бүртетишет да алар. Жардыруу иштерин жүргүзгөнгө ошол бүртетишет. Жакында эле декабрь айында, ноябрь айында дагы жаңы
геологиялык салгындоо иштерине колдонулсу бурголоо аппарат алып келинди. Бортлангер деген компанияда бул знаменитый производитель. Ошондон эки буровой алып келдик. Ал дагы документациялары бүтүп, азыр нормативдик жагынан биз баягы регистрация кылып бүт барын көрсөткөндөр коет. Ошол эки буровойлорду будущем өзүбүздүн геологиялык салгындоо иштерине колдонобуз да. Анан эки жылы дагы, моңу жылы дагы биз өзүбүз алдыга максат коюп атабыз, дагы ошондой буровойлорду алганга да. Фабрикага суу колдонобуз да. Ошол сууну мисалы осадочный воду, воду таяния деп коет да. Ошол эки сууларды колдонгондон кийин биз деген аны түтүктөр аркылуу алып карьердин сыртына чыгарабыз да. Мисалы ошол сууну азыр деген экинчи ирет фабрикага колдонгонду, колдонуу проекттерин жасап, ошол проекттерди ишке ашырып, мисалы фабрикада 750-800 тоннага чейин саатына колдонулат да сууч. Ошол суунун 70-80% чейин ошол экинчи карьерде мисалы алып аткан сууну колдонгонго проект жасап, ошол проекттин иш жүзүнө ашырып атабыз. 2-январда Садыр Жапаров Кумтор кенине барып, ишкананын ишмердүүлүгү менен таанышып кайткан. Ал канадалык компания менен сүйлөшүү процессинде жылыштар болгондугун жана макулдашуу келишимин талкуулоо аяктоо алдында тургандыгын билдирген эле. Кумтор Gold Company ишканасынын аткаруучу директору Канат Курманов сүйлөшүүлөр кандай гана жыйынтык бербесин, Кыргызстан тарапта пайда көбүрөөк болот деп ишенүүдө. Рахат Жаныбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС.